Телбеп бол. Мен башка убагын этип атпайм деген келин. Бирок нан алып барат. Манаса турат эле. Ана калпак. Ана калпак эми. Мына, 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 мына. Мына эң кызыл калпак кана, ичинде ар биринде калпак бар да. Эри жок дедим. Жок болсо коюп коесуң. Байыз эже, олар аксакал, аксакалдар эле экен кадимки. Бул азыр менен Жок, эй, булар келгенде азыр манага эле коюңуздар деп туруп, мен берем сизге, адашпай. Неме, калпактын ичине салгыла, жазууну бүт калпактын ичине салгыла. Калпактын ичине, калпактын ичинде түшпөйт да. Раса түйүн көп экен. Ар бир биттен түйүн көтөрүп берсек болот экен. Мустай эжеге эмне койдуңуз? Ага, неме, бир шахмат катары койдук, андай эле. Эмне коюш керек буга? Туугандар эжеге баягы бизден башка. Жылма коюлган эмес, мынандай шахмат коюлган. Туугандары. Ошого баягы мен алып келген концерт. Чоң эсебинде да. Улам эки чоң болот. Ошого жык болот. Балдардын тоюнда баары аксакал кылат экен. Баягы камзырды билеби ол? Мына жик камзыр бар, бир камзыр келет. Мен ошонун түйүндү ачондо кабылага салып коеюн. Мустай эжеге бир камзыр кошсун. Жашап аткандан кийин кошуп бирге жашагандан кийин. Жазуулары түшпөсүн, кышыктапайлар. Кабылага ошол бекен. Кичине келин тааныйбыз. Баягы мына үч кызы бала. Мына камзыр болобу? Кана? Болот экен. Мына көрдүңбү? Мына баягылардан өтүп кеткен го. Үч туугандан. Ай. Чоң.